Быйыл өлкөдө 11-чи классты 73 миң улан кыз аяктап жатат. Эми алардын алдында келечекте иш таап кете алгандай кесипти тандоо турат. Акыркы жылдары ата-энелер дагы, жаштар өздөрү дагы керектүү кийин киреше алып келчү тармактарга артыкчылык берүү керек экенин түшүнө баштагандай. Болбосо бир убакта көбү балам чоң болсун, депутат болсун деп бүтүрүүчүнүн каалоосу бар жогуна карабай эле бири бирине атаандашып, юрист, экономистке окуткан факультеттерге тапшырып, киши батпай калды эле. Билим берүү министрлигинин маалыматы боюнча азыр IT технологиясы, техникалык жана медициналык багыттар боюнча билим алгандар көбөйүүдө. Ошондой эле кесиптик окуу жайларга баргандар арбып жатат. Ал жакта билим берүү мөөнөтү кыска болгондуктан бат эле бир кесип ээси болуп чыга келип, акча таба баштайт. Тиешелүү министрликтин акыркы отчетуна көз жүгүртсөк, былтыр расмий катталган жумушсуздардын саны 65 миңге чукул болгон. Ал эми иш берүүчүлөр 24 миңге жакын орун бар деп жумушчу издеп кайрылган. Бирок эмгек рыногунда белгилүү бир кесип ээлери талап кылгандыктан иш издеген 9 миң адам окутууга жөнөтүлгөн. Алар компьютер оператору, соода агенти, ашпозчу, косметолог, чач тарач, тырмак жасоочу, укалоочу, жасалгалоочу, котормочу, тигүүчү, айдоочу, электрогаз ширетүүчү, слесар, сантехник жана балчы. Мына ушул кесиптерге ээ болгондордун иш табуусу кыйла жеңил экен. Изилдөөлөрдө эмгек рыногунда жогорку окуу жайды бүткөндөрдү талап кылгандар 20% болсо, 70% кесиптик техникалык билимди сурайт. Бирок бул маалыматты айтуу менен мен бар эле кесиптик билим алышы керек деген ойду таңуулагым келбейт. Кыргызстанда учурда жеңил менен кошо оор өнөр жайлар жанданып, ген иштетүүнү мамлекет өзү колго алып, ири курулуштар башталып, бардык тармак санариптешип жатканын эске алганда, өлкө айрыкча инженер, энергетик курулушчу, маалыматтык технологиялар, айта адистери сыяктуу кесип ээлерине муктаж. Так ушул адистиктерди эл аралык уюмдар 2030 жылы суроо талап жогорулайт деген тизмеге киргизген. Быйыл өлкө боюнча 73 миңден ашык окуучу мектеп уясынан учту. Эми келечек ээлеринин алдында туура кесип тандоо милдети турат. Бул ар бир адамдын жашоосундагы маанилүү жана жоопкерчиликтүү кадам. Жаштардын көбү бир чечимге келе элек. Айрымдары болсо алдын ала даярдык көрүп, өзүн көргүсү келген чөйрөгө бет алып, чечим кабыл алган. Мисалы, IT технология кесибин аркалоону максат кылган Аяна жалпы тестирлөөнүн жыйынтыгын күтүп жатат. IT тармагы азыр аябай өнүгүп жаткандыктан, IT тармагы мындай мүмкүнчүлүктүн борбору деп ойлойм. Ошондуктан IT тармагында программист болуп, программист кесибин тандадым. Программалоодо англис тили колдонулат да. Ошондуктан мектеп менен эле чектелбей, кошумча курстарга барып, англис тилин үйрөнүш керек. Мен дагы 5-чи класстан бери англис тилин үйрөнүп келатам. ОРТ'нын жыйынтыгы буюрса жакшы чыкса, жакшы мен деген университеттерге тапшыргым келет. 2 жыл мурда мектеп менен коштошкон Эсенбек азыр эң керектүү кесиптин ээсине айланган. Ал 1 жыл лицейде билим алып, сантехник слесар жумуштарын жасайт деген күбөлүккө ээ болот. Документи бар жаш адист дароо жумушка алынып, ири курулуш компаниянын биринде сантехникага тиешелүү жабдуулардын баарын орнотуп, жасап эмгектенип келет. Эсенбекти тандаган кесиби жумушсуз калтырган жок. Мен жүрөгүм менен тандап барып тапшыргам 5-чи лицейгечи. Эң зарыл эле ушу сантехника болот да. Азыр мындай айтканда номер 1 десек деле жаңылышпайбыз го дейм. Чоң окуу жайга деле тапшырсам болмок, бирок бул жактан диплом берет. Диплом бар, документиң бар, сен каалаган жагыңа барсаң болот да. Ошол себептен эми 1 жылдык курс болсо дагы окуп, билбегенимди билип алдым да. Ал эми 13 жыл мурда жогорку окуу жайды аяктаган Нурлан ал жылдары мамлекеттик түзүмдөрдү жана банктарды түрө кыдырып, кесиби боюнча жумуш издеп убара болгон. Ага 5 жыл казып окуган экономист тармагындагы билиминин алган дипломунун дагы пайдасы тийген эмес. Акыры бул тармакта өз ордун таба албай башка чөйрөнү тандап кеткен. Учурда сүт жана суусундук сатуучу фирманын биринде сатуу бөлүмүнүн башчысы кызматын аркалайт. Окууну 5 жыл окуп бүткөн соң өзүбүздүн кесипти аргалап иштейли десек, ошол убакта мындай ыңгайлуу жумуш
кесип жок болуп калды. Анан башка тармактарда иштедик. Башка тармактарда частный жумуштарда иштеп жүрдүк. Андан сырткары чет жакта да иштеп келдик. Чет жакта иштеп келип, аяктан келгенден кийин анан өзүбүздүн мекенибизде азыр өзүн өндүрүштүк сүт азыктарын чыгарган, суусундуктарды чыгарган азыр фирмада иштейбиз. Менин оюмча азыркы учурда экономика кесиби аябай деле популярдыкка ээ эмес. Ошол себептен ал тармакка мындан ары деле барбайм. Ошол себептен ушул частный тармактар деле эмгек кылып иштей берем. Кыргызстанда кесип тандоодо юриспруденция жана экономика сап башынан түшүп, IT жана зарыл болгон орто кесиптин ээлери көбөйө баштады. Анткени технологиянын өнүгүш аркылуу программисттер көп талап кылына баштаганы байкалууда. Ошондой эле өлкөдө жеңил өнөр жай, өндүрүш өнүгүп жаткандыктан ширетүүчү, ашпозчу, куруучу, айдоочу жана башка ушул сыяктуу кесиптин ээлеринде суроо талап жогорулап жатат. Ал эми орто кесиптик окуу жайларга тапшырган жаштардын саны жыл сайын көбөйгөндүн үстүндө, алар окууну аяктаган соң басымдуу бөлүгү ишке орношуп кетет. Кыргызстанда бардыгы болуп 100 жакын орто кесиптик билим берүү жайлары иш алып барат. 2023 жылы жалпы 13,500 ашык студент аяктаган. Алардын 66% окууну аяктагандан кийин ишкана, жеке уюмдарда жана дыйкан чарбаларда ишке орношкон. 11% чет өлкөлөргө барып өз кесибин аркалаган. 8% билимин кайра улантууну чечкен. Ал эми 3% армияга чакырылган. Жеңил өнөр жай тармагына, айыл чарба курулуш тармагына, ошондой эле коомдук тамактануу тармагында, IT технология тармагында, тейлөө чөйрөсүндө, сулуулук индустрия тармагында суроо талаптар көбөйүүдө. Башталыш кесиптик билим берүү тармагында дуалдык окутуу деген окутуу бар. Ал кандай? Ал деген биз деген лицейлер, кесиптик лицейлер түзмө-түз ишкерлер менен келишим түзүп, ошол эле окуучу бүтөө окууну аяктагандан кийин жумушка киргизүүгө мүмкүнчүлүк болот. Союз тараган соң кесиптик окуу жайларга жакшы көңүл бурулбай, көбүнүн имараты, окуу базалары эскирген. Жыл өткөн сайын бул тармакта дагы өзгөрүүлөр жүрүп, четинен оңолуу жолунда. Кыска аралыкта билим алам деген жаштар 3 айлык курсту аяктап турмуш жолуна аттана алат. 10 айлык жана 2 жылдык билим алуу программалары бар. Азыркы экономика өсүп жаткан маалда орто кесип ээлери эмгек рыногунда жерде калбайт. Уланбек Тиканбаев, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24, Жумагайрык.